Ассалам алейкум, урматтуу туугандар! Баткен жергесиндеги чек ара тозоттору боюнча көрсөтүп бермекчимин. Чек ара тозоттору негизинен Воруктун айланасында жайгашкан. Ушул тозоттор алынып салынып атат, туугандар. Ак Сай айылындагы чек ара тозоту, бул ушу Кожоалы менен Ворукту байланыштырган жолдо жайгашкан. Андан сырткары Тамдык чек ара тозоту ушу Воруктун түштүк батыш капталында жайгашкан. Андан сырткары чыгыш тарабында Булак Башы деген чек ара тозоту дагы алынып жатыптыр. Чек ара тозоту алынып жатыптыр. Булар абдан ойго салып атат, туугандар. Өзүңүздөр ушу экрандан көрүп тургандай, үч чек ара тозоту Баткенде жайгашкан, бир Катта Туз чек ара тозоту Лейлекте жайгашкан. Ал тууралуу кийинчерээк токтолобуз. Борух, бул чек ара тозотторунун максаты ушу илгери анклавдын андан ары чоңоюп кетишин көзөмөлдөө максатында курулган экен. Эми бул жагы кандай болуп калат деген маселе турат да. Анан ушу 2014-жылы ушул жактагы тозотторду, Тамдык тозотун алып салгыла деген тажиктердин эмеси, талабы бар экен, бирок бийлик ага көнбөптүр. Бул сапар болсо ушул үч тозот тең алынып салынды, туугандар.